Ассалому алейкум, касиеттүү кыргызстандыктар, касиеттүү элим! Уйкусуз түн өттү. Биз түнү менен эң алыскы айылдардан шайлоолордун жыйынтыгы боюнча маалыматтарды алып отурдук. Эки пикир жаралды, эки сезим жаралды. Биринчиси, ар бир саясий партия сыяктуу эле биз Жогорку Кеңешке кирдик деген сезим. Же кубанаарыңды, же кайгыраарыңды, же өкүнөөрүңдү билбейсиң. Бул аябагандай аралаш, түшүнүксүз сезим. Күрөш болду. Күрөш жалгыз партиялардын ортосунда эмес, биз бир ай бою айтып келген, 10 жылдан бери какшап келген арам менен адалдын ортосунда, чындык менен жалгандын ортосунда, келечек менен кайдыгерликтин ортосунда күрөш жүрдү. Таразанын бир жагында Кыргызстандын келечеги, тазалык, кылымга арыткан каада салттарыбыз, адамгерчилик турду. Таразанын экинчи жагында акча, напси, шайтандын азгырыгы турду. Ким жеңди? Шайтандын азгырыгы жана туңгуюк, караңгылык, арамдык жеңип кетти. Биз муну канчалык ачуу болбосун мойнубузга алышыбыз керек. Биз жеңилдик. Жеңдик деп айтканга ооз барбайт, себеби бүтүн Кыргызстандын жеңиши бул жалпы улуттун, мамлекеттин жеңилишинин алдында түккө турбаган нерсе. Менин көкүрөгүмдө кубаныч барбы? Мен кесе айтам, жок. Экинчи сезим кайсы сезим? Мына ушунчалык будуңчаңга түшкөн, ушунчалык азгыруулар болуп аткан учурда дагы кылым карыткан касиеттерибизди сактаган, адамгерчиликти сактаган, напсини тыя алган, шайтандын азгырыктарына жок деп тике карай алган элибиз бар экен. Ар кандай коркутуу үркүтүүлөргө карабай, азгырыктарга карабай, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын колдоп берген, биз менен пикирлеш, биз менен тилектеш болгон жүз миңдеген жарандарыбызга баш ийип, таазим этип, сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Бул тандоо болду. Эмнени тандадык биз? Кандай жолду тандадык? Мыйзамды да, ыйманды да тебелеп тепсеп, 2 күндүк кызыкчылыкты, арам акчаны тандадык. Бул күрөштө бийликтин орду кандай болду? Бийлик накта ошол арамдык менен аралашып кетти. Бийликтин соңку мезгилдердеги жүргүзгөн эң ыплас, эң мыйзамсыз, туура эмес өткөргөн шайлоосу кечээ өттү десек, менимче, тарыхтын алдында дагы, калдайган калың журтубуздун алдында дагы жаңылышпаган болобуз. Өтө ыплас, өтө жалган, өз мамлекетине, өз калкына кыянаттык менен өткөн шайлоо болду. Мыйзам бузуулар ар бир кадам сайын болду, бирок ага көңүл бурган же бийлик жок, же ошол жердеги жергиликтүү жетекчилик жок. Өтө өкүнүчтүү, өтө кайгылуу. Биз, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы, саныбызга эмес, сапатыбызга карайбыз. Аз сан менен өтсөк дагы, биз көздөгөн максатыбыздан кылдай кыйшайбайбыз. Чыркырап чындыкты какшап айтып келгенбиз, айта беребиз. Биздин жолубуз түп түз, ал жолдон кыйшайбайбыз. Кандайдыр бир келишимдер, кандайдыр бир көз кышып ымалалашуу деген сапаттар бизде жок, болгон эмес, болбойт дагы. Эмне деген жалааларды жаппасын, эмне деген сөздөрдү ойлоп чыкпасын, биз элибиздин алдында кызматыбыз ак, пейилибиз түз, ниетибиз калыс экенин баса белгилеп айтабыз. Бийликке дагы бир жолу айтып коюшубуз керек: момундай ыплас, аябагандай өз элине, өз мамлекетине кыянатчылык менен иштерди жүргүзгөн болсо, түбү жакшылыкка алып келбейт. Өтө жаман, өтө кайгылуу иштер болуп атат. Касиеттүү Кыргызстандын эли, баардык эле элдер келечегибизге, мамлекетибиздин эртеңки күнүнө баш уруп мээнет кылайын деген ойдон алыс экендигин кечээки шайлоо көрсөттү. Дүңүнөн айыл айылы менен көчүп барып, 2 күндүк акчага берилип аткан элдин келечеги кандай болду экен? Мына ошолордун арасында аялдар да жүрдү, аксакалдар да жүрдү, башкалар да жүрдү. Тапканыңыздарга Жараткан берекесин берет болду экен же ошол тапканыңыздар менен эртең акыреттин азабында калаар бекенбиз? Ал тандоо сиздердин тандооңуздар болду. Бул жөнүндө чыркырап жүрүп Чубак да кетти, бул жөнүндө кайра кайра элим деп какшаган Элмирбек да кетти. Эч бир сөз кулагыбызга кирбей койду. Сыноо көп экен. Дали болсо кайдыгерлигибиз баары бир деген сезим үстөмдүк кылгандыгын көрсөтүп койду. Эгерде кандайдыр бир аракеттер мыйзамдуулукту, адилеттүүлүктү орнотуу үчүн чыккан болсо, биз, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы, сөзсүз түрдө өзүбүздүн бекем позициябызды билдиребиз. Биз Жогорку Кеңешке өттүк деп кубанып турган жерибиз жок. Өтө аралаш сезим, өкүнүч менен кандайдыр бир жылуу сезимдер аралашып турат, бирок өкүнүчтүүсү көбүрөөк, кубанууга караганда кайгыруу көбүрөөк, үмүтүбүзгө караганда үмүтсүздүк көбүрөөк алууланып күйүп келаткандай сезилип турат. Айтор, кандай болгон учурда дагы биз өз күрөшүбүздү улантабыз, элибиздин алдында ондогон жылдар бою айтып келаткан убадаларыбызда бекем турабыз. Кыргызстандын келечеги үчүн жалгыз калган кезде дагы биз тандаган жолдон кайтпайбыз. Кыргызстаныбызды Жараткан Аллах өзү сактаган болсун, элибизге ыйман берсин, инсап берсин. Дагы бир жолу кайрылып айтам: келиңиздер, түз жолго түшөлү, туура жолго түшөлү. Напсинин кызыкчылыгына эмес, өлкөбүздүн келечегинин кызыкчылыгына, өз курсагыбыздын эмес, өз кыздарыбыздын, өзүбүздүн мындай бир тамак ашыбыз үчүн эмес, балдарыбыздын келечеги үчүн күрөшөлүчү. Үмүт үзүлгөнсүп барат, бирок тээ алыстан үмүттүн оту баары бир үлпүлдөп күйүп турат. Эртең буюрса бүгүнкүгө караганда жакшыраак болоор, бүгүнкүгө караганда жакшыраак түшүнөрбүз деген кандайдыр бир тилектер жетелеп келет. Жараткан жерибизди аман койсун, элибизди аман койсун, жакшылык күндөрдү жолугушканды насип этсин. Баса белгилеп айтам, биз күрөштү улантабыз. Аман болуңуздар.